1991-жылы 31-августта Кыргыз Республикасы көз карандысыз эгемендүү демократиялык мамлекет катары салтанаттуу жарыяланган. Мына ошол күндөн тарта Кыргызстандын жаңы тарыхы башталды. Бардык эле эгемен мамлекеттердей Кыргыз Республикасынын өзүнүн туусу, герби, конституциясы бар. Кыргызстаныбыздын эң баалуу мурасы — ата бабалардан калган касиеттүү Ала Тоо жергеси. Биздин мекен асман тиреген тоолордун, шаркырап аккан суулардын, бийик мөңгүлөрдүн, көз жоосун алган жайыттардын, токойлордун, тунук жана кооз көлдөрдүн жери. Мына ушундай жерде сыйчыл, мээримдүү, эмгекти сүйгөн карапайым эл жашайт. Кыргыздар өзүнүн бай тарыхы, кооз жаратылышы, улуттук кийимдери, каада салты, музыкалык аспаптары менен башка өлкөлөрдөн айырмаланып турат. Көп замандар көздөн учту эркиндик, бирде толуп, бирде азып мертиндик, майдан күйүп, мал жанынан түңүлүп, кайра жанып, кайраттанып силкиндик. Көрсөк дагы көп заманды оболу, көсөмдү угуп, акыл күчкө тололу, көздүү максат коюп алып азыр биз түбөлүктүү өлкөнү кургандардан бололу. Байрагыбыз көк асманга жайкалган, алыс жактан Ала Тообуз байкалган, тунук булак жаратылыш жайлоосу, сөзүм менен мен жеткире айта албайм. Куттуу болсун эгемендүү майрамың, элим журтум кең келечек каалаймын, Кыргызстаным өнүгө бер, өсө бер, ынтымагың бекем болсун ар дайым. Кыргызстаным, келечегим, түнөгүм, мекеним, менин жашоом, жүрөгүм, эгемендүү күнүбүз менен куттуктап, кыргызмын деп сыймыктанып жүрөмүн. Ар бир жаран өз мекенин ыйык тутуп коргоого милдеттүү жана өлкөнүн конституциясында жазылган мыйзамдарга баш ийип, мекендин өнүгүшүнө, гүлдөп өсүшү үчүн өз салымын кошуусу зарыл. Мен Кыргызстанда кыргыз болуп төрөлгөнүм үчүн күн сайын эмес, саат сайын эмес, мүнөт сайын сыймыктанамын. Майрамың менен, мекеним! Алыкул Осмонов, Ата журт. Көк деңирдин көркүн бузбас сур булут, көчүп конуп, көчүн коштоп, удур кылып, жаркыратып мөмөлөрүн бакыттын, дайым таза ачык турсун ата журт. Атырдай жыты буркурап, салкын жер согуп зыркырап, абасы таза тунук суу, жайлоосу сонун кыргыздын. Алгалай бер, кыргыз эл, азаттыктын жолунда, өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырдын колунда. Кыргызстан, демим Кыргызстан, кылымдык кебим Кыргызстан, беш.